Туугандар, туманкага H1 форматта ушундай ледтер пульту менен да поступление болду. 80 ватт, сары, ак, моргающий болуп жанат. Ушундай пульту менен азыр кандай жанат экенин көргөзө кетем. Туманкаларга көбүнчө фиттерге, жаздарга жана дагы БМВларга, Тойоталарга көбүнө түшөт. Ушундай көрүнүштө болот. Азыр спорт режимде, андан кийин комфорт, ушундай бир аз сарыраак болот, эко. Туманда жана жамгырда ушундан колдонсоңор болот, сапсары болот. Ушундай болуп 80 ватт, өтө күчтүү жана флеш моргающий. Ушундай эко, комфорт, спорт, аппак жанат. Туугандар, ушундай лед лампочкалар пульту менен керек болсо, кайрыла бересиңер. Биздин адрес: Жалал Абад, Айти базары, 19-контейнер. Баасын айта кетсек, подписчиктерге 2,5 миң сом кылып беребиз. Башка региондорго доставка бар, отдельно төлөнөт. Башка региондорго 300 сом доставка. Колубузга товар тийгенде акчасын бересиз.